Достор. Ассаламу алейкум, достор! Сиздерди бүгүн Сузакта жаңы локация менен тааныштырабыз. Бул жер Сузак айыл. Бул жер Сузак айылынын Жида аралында жайгашкан. Бадалов көчөсү менен Алымжан Юнусов көчөсү кесилишинде жайгашкан. Бул жерде Замзам маркет, үйгө керектүү азык түлүк сатылат. Биякта Береке паластар дүйнөсү. Аркы жакта экинчи этажга чыга турган жер бар. Экинчи этаж, бул жерде араб тили, англис тили, тил борбору. Эми акыркы эшиги жакында ачылат экен, Худ деген тез татым борбору. Анда эмесе, достор, биякта Замзам маркет менен сиздерди тааныштырабыз, жүргүлө. Силерди тааныштырып чыгабыз. Бул жакта мына суулар, кандай сууду издесеңиз, баардыгы бар. Мындан тышкары үйгө керектүү мына даярдаган кетчуп, томаттар, майонездер тапсаңыздар болот. Кир жууганга мына порошоктор бар. Мындан тышкары жаш балдар үчүн мына памперстер дагы тапсаңыздар болот. Памперстин түрлөрү, шампунь дейсизби, сабын дейсизби, баардыгы бар. Бул жакта мына балмуздактардын түрлөрүн тапсаңыздар болот, достор. Бул жакта мына жаш балдар үчүн ар кандай оюнчуктар бар. Самолет десеңиз, самолет дагы табылат. Ойго керектүү баардыгын алдым. Кой, өчүрчү, өчүрчү, мен азыр рекламалап атам. Болду, болду, макул. Анда эмесе, достор, килем дүйнөсү менен тааныштырабыз. Достор, көргөнүңүздөй, биякта чоң килем магазин түшкөн. Мына биякта килем метраж, палас метраждар, биякта дагы палас метраждар. Ал эмесе биякта болсо баары киламдар, биякта дорожкалар, бул жакта болсо ковриктер. Достор, кимге, достор, ушундай палас, килемдер керек болсо, ушул номерге кайрылсаңыздар, сиздерге толук маалыматты берип, жеткирүү жолдордо бар экен, достор. Анда эмесе, достор, биякта кийинки эшик менен тааныштырабыз. Биягы эми лестница, достор. Экинчи этажда тил борбору болот. Ошо жакында араб тили боюнча арабтар келип үйрөтүшөт. Анда номерлерин жазып кетебиз, ылдыйга чалып билсеңиздер болот. Анда эмесе, достор, сиздер менен төртүнчү эшик менен тааныштырабыз. Бул жакта, достор, көргөнүңүздөй, тез татым борбору курулуп атат экен. Жаңылыктар, жакшы нерселер. Биякта пицца, өзгөчө пицца болот экен. Тез тез ачылыш үчүн мына күнүнө өтө тез ремонт кетип атат, достор. Анан, достор, көрдүңөр, мына тез татым, тил борбору, палас, биякта башында магазинди көрдүңөр. Силер үчүн курулган бул жер, достор. Силер келип пайдаланып кетсеңиздер болот. Сузак онлайн сиздер менен болду.